Маматқасым Бакировтың егін таласы бұйыл жылдағыдан түшімді. Ал Қарасу жергесінен 4 гектар жерді іштетіп келеді. Мұндай көлемі чоң жерге дайқан емне ексемекен деп башы қатқан жоқ. Даро еле күнімдік тұрмыш тіршілігіне керектелген пиязды егіні тура көрген. Түмен түйшікті дайқаншылықтың негізгі ішіне жаз келеріменен еле керешіп баштаған. Март айына шығып еле қыштан шығып суыны қойып, дәрісін беріп, уже апрельден біз елдерді отоққа салғанбыз. Ототып, азыр емі ұшыл жинап атқан мезгіл. Маңдай терменен жасаған еңбектері мына мінтип ақырындық менен жинау іштеріне жетіп келді. Учурда қаарманыбыз 200 тонна пияздан түшім алууну пландоодо. Мамат Касымага башында дыйканчылыкка үй бүлөсү менен жапатырмак келишкен. Бирок кийинчерээк жумушчу топ күчүнө зарылчылык жаралган. Учурда 50 чукул жумушчулар эмгектенишет. Эл келип ушинтип иштеп атабыз. Бул да болсо тирилик. Бала чаканы багышыбыз керек. Күнүмкү нормасы 300-дөн. 300 сомдон. Эгерде 300 сомду албай пияз алам деген болсо, мына чоң пияздарды килограммына 10 сомдон берип атат бизге. Киши майдасын, чыптасын 200 сомдон берет. Ошого канап алып иштеп атабыз. Каарманыбыздын жыйналып алынган түшүмдү жеткиликтүү баада сатып, мээнетибиз акталса деген гана тилеги бар. Эмгегибизди кичине баалап, кылган мээнетибиз кайтышын ошо тилек кылып отурабыз. Бизге эксперт болуп эми пияздар башка жактарга кетсе дагы жакшы болот эле. Кызуу жүрүп жаткан эгин талаасы эмгекчилерге толгон. Алардын бир күндүк жасаган ишине биз да аралашууну туура көрдүк. Быйылкы пияз түшүмү ойдогудай. Анткени мына ушул жерде талаанын өзүндө эле жумушчуларды кабыл алып, каарманыбыз ушул пиязга болгон түшүмдү мыкты деп баалайт. Азыр болсо пиязды акыркы убактары жыйынтерин бүтүп калды. Буюрса мына ушундай пияздарды ылгагычтар менен иш кызуу жүрүүдө. Анда биз дагы пиязды ылгоо менен бир алектенип көрөлүк. Мээнетин катуу болсо, тапканын таттуу болот дегендей. Турмуш тиричиликтин алдыга жылуусу, дыйкандын аракети, эмгеги жана сарпталган каражаты менен иш жүзүнө аша арбышык. Алыс жака кетпей эле ушул жерде деле эмгектенип акча тапса болот. Мээнет кылыш керек просто. Мээнет кылыш керек. Буга күч, мээнет, акча сарпташ керек. Дыйкандын айтымында пияздарын мүмкүн болушунча батыраак жыйнап, тазалоо иштерин жүргүзүү аракетинде. Анткени кийинки боло турган эгинге жерди даярдоо зарыл. Ал эми жыйналган пияздардын бир бөлүгүн эгилген жеринен эле кардарлар соодалашып алып кетишет. Жолдо кетип атып, пиязды көрүп калып, пияз токтотуп, пиязы жакшы экен, сапаттуу экен. Ушул пиязды алдым. Бир кап. Эми кыскада сактаса жакшы экен. Базар баасына караганда арзан экен бул жерде пияз. Улан Мамашеров, Эмил Каныбеков, Илимбек Эмилбек уулу Таңнуруу программасы үчүн.